рахмат кийинки сөз коргонбай уулу жусупбекке берилет саламатсыздарбы жыйындын катышуучулары алмаз мен кайрыла тұрған маселе бұл ош облысы боюнча болады. ош облысының президентін ыйгарым өкілі зияш жамалдинов боюнча зияш жамалдинов өзүбүздүн агаларыбыз Бір айылдан бір ноокаттан болобуз бир райондон бирок чындык биринчи кезекте турат мен үчүн оштун губернатору лесхоздун общератага қарашту. жерин үйін кошо өзүнүн бир тууган агасына жамалдинов арапбайга оформить этип эки жылы лесхоздун жерлерін алып алыптыр андан сыртқары. Kulat fayl hükmetini 14 drop 3 toktuğum menen 181 gektir cerdin anı içinden 5 gektir mömöçü işte temdep turup durup Kulat cinci cincigen degen uçastıktan O cerdi Cemal Diyan'ın kakat tatu alıp Men aldım namına afiş aldı türdü Göz registrden gelgen Turat kağızlar ömür boyu bir günde biznes kılbay durup Uşunca cerlerge, uşunca mülktörge eğilik kılgan Mamleketin бір президенттің гілтеген бір облусундагы өкүлүнө бұл моралдык этикалык жактан да уят нерсе андан сырткары мен эми бұл жерлерін участкаларын катарынан окуп отырбайын, тиешелүү органдар гкмб прокуратура мен оюмча ушул элдин жанағы талабы азыр айрыкча мына жер маселелери болуп атпайбы жүздөгөн гектар жерлерди алып албастан ушуларды текшерип чыгышын мен талап кылам андан сырткары өзүнүн Palım uçasına tayanıp, her bir rayonda oğu, kişindeki aile okumatörden başlayıp, mektepçin direktörlerine çeyin, gerek bosa rayon oğu kadır masallerine çeyin girişkeni, bu töremesi iş. Hürmatlı Sadır Nurgocu oyuç, prezident, biz el ökülü qatarı, gayrılıp kettetilim. Uşu oğuşuğun kadırlar, uşu oğuşuğun kadırlar, artı qatar ...çok çok çoğun, çoğun maksatları uz var, mamlekette götür ушул жерден бир ойлоно турган учур келди эл кайра кайра нааразычылыгы ушуга окшогон кадрлардын айынан келип чыгат бизнеске бизнеске жеке инвестор келеби башкасы болсо дайыма бут менен алек ишенбесеңер резюмесин да окуп көргүлө зияш жамалдиновдин өмүр бою налоговый омбудсмен ушул катары эле же болбосо ватхоз жана депутат болгон бир күн дагы мамлекет жанагы мамлекетке салык төлөөчү катары же болбосо бир социалдык төлөмдөрдү катары бизнесте иштебей туруп ушунча жер ушунча мүлккө мен ысык көлдө пансионаттарды жана башкаларын айта элекмин ээ болуш бул азыркы заманда туура эмес нерсе алмаз акунжанович биз президенттин айланасы рахмат кийинки сөз жусупов эмилбек рамидиновичке берилет рахмат мен азыркы учурда кесиптешим жусупбек коргонбаевичтин сөзіне кошулам ош областынын жетекчиси азыркы учурда біраз аз туура эмес алып барып атат жакынкы күндө Ноқат районуна барып пулатов аймағындағы бір инвестор тарттык эле инвестор тартып ал инвесторлер бізге чоң мечит менен садик эки медресе куруп беребиз деп долбоорго қол коюштук эле Ошо долбоорго бут тосууларды кылып ошол айылдынмере айылдын мечитинин имамын чакырып алып аксакалдарды чакырып алып ал жерде путтосулар кылып атат мен азыр жусупбек коргонбаевичтин сөзүнө кошумчалап айтып кетейин дегеним ал эле маселе эмес айыл өкмөттөргө баштап мектептин директорлерине чейин баштап киришип атат урматтуу алмазбек Акынжанович, ушу боюнча бир протокол тапшырма бересиздерби кандайдыр бир чаралар көрүп берсеңиздер биз суранып кетет элек мен буга чейин бир жыл алдың бир маселе боюнча кайрылып ноокат районун кулатов айылындагы жер тилке боюнча трансформация жер боюнча жүз алты гектар боюнча кайрылган элек анын документ иштери бүтүп акылбек үсөнбековичке келип технический каталары менен кайра кайткан болчу ошону кайтканыга беш ай болды. 5 айдан бери документин жылдырышпайт же айыл өкмөттө же акимге шылтайт же болбосо губернаторго шылтап атат өздөрүнө оформить эте жер болгондо бир күндө оформить этип алышат урматтуу алмазбек акынжанович ушул боюнча бир чара көрүп мага дагы қат кат түрүндө берип рахмат рахмат ар кандай маселелер уже бүттү экинчи микрофон рахмат нурбек өмүрбекович урматтуу алмаз ахунжанович урматтуу нурбек өмүрбекович мен азыркы буга чейинки айтып кеткен коллегалардын сөзүн тастыктоо иретинде чындыгында ош областынын ыйгарым укуктуу өкүлү боюнча зияйдин исламович бүгүнкү күндө негизинен негиз менен сүйлөп атышат депутаттар бизге дагы бир топ арыздануулар келип түшүп атат бир айтып кете турган нерсе айыл өкмөттөргө ошондой эле зам айыл өкмөттөргө чейин басым болуп атат факты менен айтайын айыл өкмөттөр өз арызын жазып жумуштан кетип атат таза конкурстун негизинде өтүп келген жаш кадрларды өзүнүн жардамчысы менен ошондой эле кеңешчилер менен биргеликте ар кандай кысымдарды кылып болбогон мисалы бир башка бир оңой акча табуу максатында мыйзамга туура келбеген жерлерди мыйзамдаштырып бересиң деп аларга басым кылып кысым көргөзүп атат ошондой эле мектеп директорлерине канчалаган ош областында түйшүк көп өзү негизи жалпы эле губернаторлордун ишмердүүлүгүн бир катар карасак алар эмне жумуш кылат только эле лента кыркабы же қандай кылат же сүрөткө түшөбү барып өзү негизи биздин урматтуу президентибиз жалпы акимдерге укуктарды берген айыл өкмөттөрдү өзү контролдойт өзү жоопкерчилик алады а акимдің үстінен туруп алып туруп аларды контролдогон аға ким укук берді анчалы урматтуу садыр нуркожоевич ошоға жалпы губернаторлардың дағы ішмерділіктерін бір қатар катар көзөмөлүңүзгө алып қойсаңыз себебі дегенде канчалаган ишкерлер инвесторлор келип биздин ош областында бир гана ушол губернатордон добро алыш керек деген пикирде турат ал кишинин добросусуз бир дагы кыймыл болбой калды ошонун ишмердүүлүгүн карап койсоңуздар алмаз акунжанович рахмат алмаз акунжанович бүгүн мына бир эмес үч депутат көтөрдү ошол боюнча президентке айта барсаңыз и акылбек үсөнбеевичке биринчи микрофон рахмат урматтуу төрага алмаз акынжанович жана менин сөзүм чала болуп калды эле ошону аягына жеткирип коеюнчу мынабул ноокат районундагу көк бел айыл өкмөтүнүн агын суусуну тескемесин чыгарганды ушуга жардам берсеңиз протоколдук тапшырма катары төрага берип койсоңуз ушул маселени ушул маселеге эле окшош алай районунун ленин айыл өкмөтүндө мурда согонду айылдарында бир миң үч жүз кожолук жашайт ошол же мурда согонду айылдарында дагы бир дагы агын суу жок агын суу жок үч миң деген гектарлар иштетилбей жатып атат элди болсо эгин да эге албайт көчөт да сая албайт ошондуктан ушунчалык оор акыбалда бүгүнкү күндө бул бул долбоор боюнча дагы бир жүз жетимиш жети миллиондук долбоор ошондо биздин айыл өкмөттүн каражаты менен долбоорду бүтүрүп суу чарба департаментинен эксперттерден бүт баардыгын өткөрүп документтердин баарын даярдаганбыз өкмөттүн тескемесин баланстан балансқа өткөрүп быйылкы капиталдык салымдар беренесине киргизип алай районунун ленин айыл өкмөтүндө мурда согонду ағын агын суу менен камсыз кылуу боюнча бир жүз жетимиш жети миллион сомдук долбоорду планга киргизип берсеңер протоколдук тапшырма катары алып анан акырында мен дагы айта турган сөзүм азыр мен алдымдан чыккан 3-4 депутаттар айтышты ош областтык ыйгарымдуу өкүлдүн жасаган иштери боюнча ал губернатор эле эмес райондун акимдери да эч нерсе жумуш жасабай отурушат эптеп эле кадрды алмаштырып ақчалат башын көтөргөн айыл өкмөттү же иштеш керек анан алардан кабар алып туруш керек экен кабар албаса эле болду сөгүш берет же болбосом алмаштырат ошон үчүн мындай акимдердин мындай губернаторлордун эмне кереги бар ошондуктан губернатор акимдерди шайлаганда басып өткөн жолуна жок дегенде беш он адамга жетекчи болуп иштегенби тажрыйбасыны билимине бир менеджерлик жөндөмдүүлүгүн карап шайлаш керек да мисалы бүгүнкү күндө бир айыл өкмөт айта албай отурат мына ноокат районунда аким Өзі нормальный адам мен адамдық сапатына эч кандай немем жок но no, бирок аким болуп иштей албайт ал бала ал жөн эле отурат пиар кылып фейсбукка жазат башка кылат бир жасаған иши жок бир айыл өкмөттү баш көтөртпөйт анын үстүнөн губернатор турат мындай болбойт да болбосом барып ишенбесеңер өкмөттөн комиссия түзгүлө дагы ноокат районунун эли менен жолугуп аныктап тактап келгиле айта турган сөздөр көп мен ошон үчүн менден кичине депутаттардын айтканына калыс катары улуу катары калыс сөзүмдү айтып коеюн мындай болбойт алмаштырыш керек иштеп аткан айыл өкмөттөрдүн эмгегин баалабайт дагы кабар албагандыгы үчүн сөгүш берип атышат мындай болбойт да ушу кантип болсун фейсбукка аларды бирөө жамандап жазса кайсыл айыл өкмөттүн аймагында жашаган блогер болсо ушул уюштурду рахмат эме ошол райондордун акимдерин атап койкойсуз кайсы райондордук кенн ноокат элеби болдубу рахмат алмаз акынжанович ошону жазып алсаңыз ноокаттыын алтынчы микрофон рахмат нурбек өмүрбекович мен эми бул азыркы алдыдағы инилериме депутат инилериме дағы, назира азимовнанын айтқанда дагы бул бойынша мага да бір маалымат келген маалымат эмес даже арыс түшкөн ошол зиян исмаиловичтин ислам эмесине дарегине арыз түштү эле да мен ошону тастап коеюн деп эле айтып атканым бул боюнча бул жөнөкөйдөн чыккан маселе эмес да алмаз акынжанович ошондуктан сунушум айтылган маселеге тереңирээк көңүл буруп дегенде мына кече жакында эле ишмердүүлүгүн алып барбаган чүй облусунун губернатору жөнүндө кандай маселе болду мына ошого окшогон барып жөндөн жөн бир жыл берген маселени чечпей анан дагы шылтоону көрүнгөнүө айтып атышат мына кечээ чечкиндүү эле кадамга барып койду го урматтуу садыр нуркожоевичке дагы мына азыр тийиштүү текшерүүлөр жөнөтүп карап койсо болот ушул маселе боюнча рахмат рахмат ош областынын губернатору боюнча дагы айта тургандар барбы жокпу жок болсо ушу менен бүттү кийинки сөздү жогорку кеңештин президенттин жогорку кеңешинин туруктуу өкүлүнө абытова алмазбек акынжановичке беребиз саламатсыздарбы урматтуу депутаттар урматтуу нурбек өмүрбекович алтынчы мартта урматтуу президентибиз садыр нуркожоевич жапаров жер укуктук мамилелерди жөнгө салуу жөнүндө мыйзамдын аткарылышы жөнүндө жумушчу кеңешме өткөрдү өткөн жылдың апрель айында мамлекет башчысы қол қойған ушул мыйзамда жер мұнапысы жарыяланып өлкө жарандары мыйзамсыз курулган жерлерді мыйзамдаштырууга мүмкүнчүлүк алышкан Жергілікті бийлик башчыларына тиешелүү иштерди ыкчам жүргізіп, жер тилкелерине уруксаат берүүчү документтерин елге берүү тапшырмасы берилген бирок жыл жыйынтыгы менен президент бул мыйзамдын жоболорун ишке ашыруу боюнча иш канаттандырарлык эмес экендигин өзгөчө чүй облусунда терс көрүнүштөр менен коштолуп жатканын белгиледи ал мындай маселелерди тез арада чечүү үчүн президенттин аймактардагы ә, ыйгарым укуктуу өкүлдөрүнүн жана акимдердин ыйгарым укуктарын кыйла кеңейтилгенин эске салды мамлекет башчы кошумчалагандай Қабыл алынған мыйзамга қарабай, президенттің чүй облусундагы ыйгарым мұқықты өкілі Нұрил алымбаев жана сокулук районунун акими Құрманбек айтибаев аны ишке ашыруу бойынша жетиштүү шараларды көрген емес. жыл ішінде сокулук бойынша болғаны 341 қызыл берілген. китеп мындан тышкары садыр жапаров мисал қатар чүй облусунун аламүдүн бактыбек анаркуловты келтірді, ал жер мунапысы боюнча түзілген комиссияның ишмердүүлүгүн текшерүүнүн жиынтығында елеген қызматынан бошотулган аламүдүн районында жер амнистиясына жамынып нәрсе құрылы курула элек жайдоо жерлер трансформацияларға түшіп қалған фактылар Бұл Бұл багытта арлық емес іш алып үшін президенті біз садыр жапаров президенттин чүй облусундагы өкілі жана сокулук районунун акемі қызматтан бошотулду мамлекет басшысы ошондой эле өлкөнүн башка аймактарында өзгөчө чүй жана ош облустарында ош шаарында жер амнистиясынын аткарылышын текшерүүнү тапшырды